Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар түрмөгү. Бүгүнкү чыгарылышта Россия Федерациясынын закону боюнча 2025 жылы мигранттар үчүн эмнелер өзгөргөнү боюнча биз негизги пункттарды чогулттук. Андыктан каналга катталып лайк басып биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, жердештер, эгерде сиздердин документиңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва Казакстан кирди чыкты кылуу үчүн тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Андыктан Бакыт агама чалыңыздар, номерин экранга жазып койдум. Алсуунун атынан, Алсу Рустамованын атынан деп барсаңыздар, сиздерге жолго чыгуучу документтериңиздерди бекер кылып берет, байке? Ооба. Токтоңуздар да. Андыктан баарыңыздарга жол, аман эсен барып келиңиздер. 2025 жылдан баштап Россияда мигранттар үчүн жаңы эрежелердин бүтүндөй комплекси күчүнө кирет. Алар виза жана визасыз кирүү, убактылуу жашоого жана жашоого уруксат алуу тартибине, ошондой эле сим карталарды берүү тартибине жана болуу мөөнөтүнө тиешелүү. Мындан тышкары милициянын ыйгарым укуктары кеңейтилип, тартип бузгандар үчүн атайын реестр киргизилип жатат. Ал боюнча бир жолу турмуштун ар кандай чөйрөсүндө никеге туруудан банк эсебин ачууга чейин олуттуу чектөөлөр болушу мүмкүн. Бул материал негизги маалыматтарды камтыйт. Чет өлкөлүктөрдүн визасыз жүрүү мөөнөтүн кыскартуу эң маанилүү өзгөртүүлөрдүн бири. Бул жаңы эрежеге ылайык визасыз чет өлкөлүктөргө Россияда календардык жыл ичинде 90 күндөн ашык эмес болууга уруксат берилет. Буга чейин бул чектөө 180 күндү түзүп, мигранттарга тандоо эркиндигин кеңейткен. Азыр эрежелер катаал болуп калды, мөөнөттөрү кыскартуу. Калуунун максималдуу мөөнөтү 2 эсеге кыскарды, жылына 180 күндөн 90 күнгө чейин. Бул 90 күндөн кийин чет өлкөлүк жаран өлкөдөн чыгып кетүүгө милдеттүү. Сиз кийинчерээк кайрылсаңыз болот, бирок күндөрдүн жалпы саны дагы эле календардык жылда 90 күндөн ашпашы керек. Жалпы эрежеден өзгөчөлүктөр эмгек келишими боюнча расмий түрдө иштеген Евразия экономикалык биримдигинин жарандары Беларусь, Армения, Казакстан, Кыргызстан патент алган жана эмгек ишмердүүлүгүнүн башталышы жөнүндө Ички иштер министрлигине кабарлаган. Чет өлкөлүк жарандар Россиянын окуу жайларында окуган студенттер, жакын туугандары Россия Федерациясынын жараны болгончо жашап турууга уруксаты бар чет элдиктер, мекендештерди көчүрүү боюнча мамлекеттик программанын катышуучулары. Келүү мөөнөтүнүн ар кандай бузулушу документтерди андан ары иштеп чыгууда көйгөйлөргө алып келиши мүмкүн экенин эске алуу керек. Кирүүгө тыюу салынышы мүмкүн, административдик жаза колдонулушу мүмкүн же адамдар Россия Федерациясына кирүүгө тыюу салынган адамдардын кара тизмесине киргизилиши мүмкүн. Сим карталарды алуунун жаңы эрежелери дагы бир маанилүү роман байланышка тиешелүү. Эми сим карталарды алгачкы каттоодо да, кайра каттоодо да милдеттүү биометрикалык көзөмөл киргизилди. Сатып алууда биометрикалык маалыматтар бардык жаңы сим карталарды чет өлкөлүк жарандарга биометрикалык маалыматтарын көрсөтүү менен байланыш операторлорунун кеңселеринде гана берүүгө болот. Келишимди алыстан же ишенимдүү адамдар аркылуу түзүү мүмкүн эмес. Сандык чек. Эми бир чет элдик жаранга эң көп дегенде 10 сим карта катталышы мүмкүн. Эски номерларды кайра каттоо 2025 жылдын 1-июлуна чейин мурда чыгарылган бардык сим карталар биометрика аркылуу текшерилиши керек. Болбосо байланыш оператору керектүү процедуралар аяктаганга чейин номерди бөгөттөп коюуга укуктуу. Ошентип зыяратчыларга кайра каттоо үчүн чектелген мөөнөт бар. Бул кадам депутаттардын айтымында уюлдук байланыш рыногун тартипке келтирип, мыйзамсыз иштердин, анын ичинде серый сим карталарды массалык түрдө сатуу менен байланышкан алдамчылыктын деңгээлин төмөндөтүүгө багытталган. Эмгек мигранттарынын минималдуу эмгек акысы. Жыл башынан бери минималдуу эмгек акынын өлчөмү жогорулады. Азыр ал 22-44 миң рубльды түзөт. Бул эмгек мигранттары үчүн да маанилүү, анткени расмий түрдө жалданган чет элдик жумушчулардын эмгек акысы федералдык минималдуу эмгек акыдан төмөн болушу мүмкүн эмес. Эгерде сиз Россияда эмгек келишими боюнча иштесеңиз, анда сиздин иш берүүчүңүз бул жогорулашты эске алууга милдеттүү жана жаңы тарифтин негизинде эмгек акыны төлөөдөн баш тарткан учурда сиз эмгек инспекциясына арыз менен кайрылууга укугуңуз бар. Көзөмөлгө алынган адамдардын жана жаңы милициянын ыйгарым укуктарынын реестри күчүнө кирген негизги жаңылыктардын бири миграциялык көзөмөл маселелери боюнча милициянын ыйгарым укуктарынын кеңейтилиши жана көзөмөлгө алынган адамдардын атайын реестрин түзүү. Эгерде мурда депортациялоо боюнча чечимди сот гана чыгарса, эми бир катар учурларда милиция кызматкерлери маселени өздөрү чече алышат. Полиция депортациялоо жөнүндө чечим кабыл алат. Жүйөлүү себептер болбосо патенттин мөөнөтү өтүп кеткен, болуу мөөнөтүнөн ашып кеткен, визанын же башка документтин жоктугу, ИИМ соттук текшерүүсүз эле депортациялоо чечимин чыгарууга укуктуу. Чет өлкөлүк жаранды кармоого жана административдик чыгаруу жөнүндө токтом чыгарууга текшерүү органдарына ыйгарым укук берилген. Көзөмөлгө алынган адамдардын реестри 5 февралдан тарта мыйзам бузган мигранттардын атайын тизмеси түзүлдү.
миграциялык мыйзамдарды бир нече жолу бузган чет элдиктер мөөнөт өтүп кеткен документтер жасалма каттоо жана башка ошол жакка түшүшөт. Бул реестрдеги адамдар олуттуу чектөөлөргө туш болушат. Бизнести каттоого жана кыймылсыз мүлктү алууга тыюу салуу. Россия Федерациясынын жарандары менен никеге турууга тыюу салуу. Банктык эсептер боюнча чектөөлөр чыгымдар чеги айына 30 000 рубль. Айдоочулук күбөлүктү алууга жана пайдаланууга тыюу салуу. Миграция органдарынын макулдугусуз жашаган жерин өзгөртүүгө же башка аймакта иштөөгө тыюу салуу. Мигранттарга реестрден кызмат көрсөткөндүгү үчүн айыптар. Эгер мисалы сиз бул тизмеге кирген адамга турак жайды ижарага берсеңиз жана анын статусун текшере элек болсоңуз, анда 5 000 рубльга чейин айып пул төлөй аласыз. Жарандар үчүн, кызмат адамдары үчүн айып 50 000 рубльга чейин, юридикалык жактар үчүн 500 000 рубльга чейин жетиши мүмкүн. Миграциялык каттоонун мөөнөтүн чектөө. Учурдагы жободо чет өлкөлүк жаран өзүнүн миграциялык каттоо мөөнөтүн эң көп дегенде 1 жылга узарта алат. Берилген документтерди эске алуу менен каралган. Визасыз өлкөлөр үчүн болуу мөөнөтү адатта бир кыйла кыскарат белгиленет. Эгер сиз патент боюнча окуп же иштеп жатсаңыз, каттооңузду убагында жаңыртып, жарактуу документти көрсөтүшүңүз керек. Миграциялык документтин формаларын жаңылоо келгендиги жөнүндө билдирүүнүн, каттоодон чыгаруунун жана каттааларды оңдоого арыздардын формалары өзгөрүүдө. Эми алар кененирээк биометрика, эгерде бар болсо. Кирген датасы, турак жайды ижарага алуу келишиминин реквизиттери жана башкалар жөнүндө маалымат көрсөтүү талап кылынат. Убактылуу жашоого жана жашоого уруксат алуу эрежелери кандай өзгөрдү? 25 январдан тарта убактылуу жашоого уруксат жана жашоого уруксат алуу эрежелери өзгөрдү. Инновациялар өзгөчө никелик статуска ээ болууга аракет кылгандарга таасир этет. Убактылуу жашоого жана никеге турууга уруксат алуудагы өзгөртүүлөр. Азыр Орусиянын жаранына турмушка чыккандан кийин дароо квотадан тышкары убактылуу жашоого уруксат алуу мүмкүн эмес. Сиз 3 жылдан кем эмес расмий никеде жашасаңыз же чогуу балалуу болушуңуз керек. Ажырашкан учурда нике формалдуу болгондугу же мигрант мындан ары уруксат алуу шарттарына жооп бербегендиги далилденсе, убактылуу жашоого уруксат же жашап турууга уруксат жокко чыгарылат. Жашоого уруксат алуунун жөнөкөйлөштүрүлгөн тартиби. Россия Федерациясынын жараны менен никеде жашы жете элек, балдары бар чет элдиктерге арналган. Ошондой эле бала никесиз төрүлгөн, бирок чет өлкөлүк анын тарбиялоого катышкандыгын растаган, мисалы чогуу жашаган учурларда да болот. Жеңилдетилген жол жободон бойго жеткен балдары Россия Федерациясынын жараны болуп саналган чет өлкөлүктөр же эгерде чет өлкөлүк жаран Россия Федерациясынын жараны болгон баланын жалгыз ата-энеси болсо дагы пайдалана алышат. Жеке визаны узартуу мүмкүнчүлүгү. Эгерде жакын тууганы Орусиянын жараны болсо, чет өлкөлүк жаран өлкөдөн чыкпастан жеке визаны узартууга укуктуу. Бул үй бүлөсүнүн чакыруусу менен келип, статусун мыйзамдаштырууну пландап жаткандар үчүн пайдалуу болушу мүмкүн. Мигранттар үчүн кандай өзгөртүүлөр быйыл күчүнө кирет? Жыл ичинде ишке ашырыла турган дагы бир нече маанилүү чаралар бар. Аларга көңүл буруу керек. 2025 жылдын 30 июнунан баштап визасыз өлкөлөрдөн келген чет элдиктер кирүү үчүн алдын ала арыз бериши керек. Башкача айтканда, саякатка чыгаардын алдында тийиштүү форманы толтуруу керек. Анда сиз болгон максатыңызды туризм, жумуш, окуу жана башка көрсөтөсүз. Андай билдирүү болбосо чек арадан кирүүгө тыюу салынышы мүмкүн. Биометрикалык эксперименттин уландысы. Чет элдиктердин санарип профилдерин түзүү үчүн биометрикалык маалыматтарды чогултуу боюнча пилоттук долбоор 2024 жылдын 1 декабрында башталып, 2025 жылы кеңейтилет. Бул ман-жай изин алуу, сүрөткө тартуу жана кээде кошумча документтер, статуска кирүү же жаңыртуу талап кылынат дегенди билдирет. Кирүүдөн баш тартуу үчүн негиздерди кеңейтүү. 2025 жылдын 5 февралдан тарта сизди Россияга киргизбей турган жаңы себептер кошулду. Ал тургай сизде виза же патент бар болсо да, алардын арасында көзөмөлгө алынган адамдардын реестринде болушу, буга чейин коомдук тартипти бир нече жолу одоно бузуулар. Биометрикалык маалыматтар менен киргенде берилген документтин дал келбөөсү. Бузулган паспорт менен кирүү мүмкүнчүлүгү. Эгерде бул жарандыгы бар өлкөнүн паспорту болсо жана өздүгүн так аныктоо мүмкүн болсо, чек ара кызматы документи бузулганына карабай, жарандыгы бар өлкөгө кирүүгө уруксат бере алат. Бирок кирүүгө башка чектөөлөр же тыюу салуулар болбогон шартта гана. Документ бузулуп, бирок инсандыгы тастыкталган учурда бул өзгөчө КМШ жарандары үчүн актуалдуу. Бизнес үчүн визасыз чет элдиктердин жүрүү мөөнөтү кыскаргандыктан, визасыз өлкөлөрдөн жумушчуларды жалдаган иш берүүчүлөр документтерди тез иштеп чыгып, уруксат берилген 90 күн качан бүтөөрүн көзөмөлдөшү керек. Мыйзамсыз жумушка орношкондор жана иммиграция органдарына жумушка алуу жөнүндө кабарлабагандар үчүн айыптар көбөйдү. Чет элдиктерди көзөмөлгө алынган адамдардын реестринен жумуш менен камсыз кылган компаниялар 500 000 рубльга чейин чоң айып пул төлөшү мүмкүн. Дайыма өзгөрүп турган эрежелердин дүйнөдө кантип мыйзам чегинде калуу керек? Мыйзам менен көйгөйлөрдү болтурбоо жана юридикалык статусуңузду сактап калуу үчүн
бир нече жөнөкөй сунуштарды аткаруу керек. Болуу даталарын текшерүү. Эгерде сиз визасыз өлкөдөн болсоңуз, анда жылына 90 күндүк чектөөгө көңүл буруңуз. Тартип бузууларды болтурбоо үчүн киришиңизге жана чыгууңузга көз салуу аракет кылыңыз. Документтерди аткарыңыз, патентиңизди, убактылуу жашоого уруксатыңыздын, студенттик картаңыздын же болуу үчүн башка негиздериңиздин жарактуулугун дайыма текшерип туруңуз. Эгер мөөнөтүңүз жакындап калса, жаңылоо процессин эрте баштаңыз. Акыркы мөөнөткө чейин күтпөңүз. Биометрикадан өтүп сим-карталарды кайра каттоодон өтүңүз. Бардык сим-карталар 2025 жылдын 1-июлуна чейин биометрикалык маалыматтарды колдонуу менен кайра каттоодон өтүшү керек. Байланышсыз калбоо үчүн муну алдын ала жасаганыңыз оң. Зарыл болсо, жаңы сим-картаны оператордун кеңсесинде гана сатып алыңыз. Юридикалык көйгөйлөрдөн качыңыз. Ар кандай административдик укук бузуулар, миграциялык каттоонун мөөнөтү өтүп кеткендиги, жашаган жерин өз убагында билдирбегендик, патентсиз иштөө жана башка ушул сыяктуу көзөмөлгө алынган адамдардын реестрине киргизилиши мүмкүн. Эгерде сизде төлөнбөгөн айыптар же юридикалык томаттар болсо, аларды мүмкүн болушунча тезирээк төлөөгө аракет кылыңыз. Никеңизди туура каттаңыз жана убактылуу жашоого жашаганга уруксат алуу процедураларын текшериңиз. Эгерде сиз Россия Федерациясынын жараны менен никеге турууга негизделген убактылуу жашоого же жашап турууга уруксат алууну пландап жатсаңыз, анда азыр никеде 3 жылдан кем эмес жашашыңыз же жалпы баланын болушу талап кылынарын эске алыңыз. Ажырашуу же чогуу жашоо жөнүндө жалган маалымат болгон учурда РВП жокко чыгарылышы мүмкүн. Кызматтарды алуудан мурда абалды текшериңиз. Мисалы, эгер сиз жерди ижарага алгыңыз келсе, дароо үй ээсине статусуңузду билдирүү турарак. Болбосо, эгерде сиз мыйзам бузуулар болсо, анда айып пул салынып, сиз кирүү үчүн документтерди алдын ала даярдап коюңуз. Эгер сиз Россияга визасыз кирүүнү пландап жатсаңыз, 2025 жылдын 30 июнунан баштап кирүү үчүн алдын ала арыз тапшырышыңыз керек. Бул Ички иштер министрлигинин сайтында же Россиянын консулдугунда ошол убакытка чейин белгиленүүчү тартипке жараша жасалышы мүмкүн. Миграция мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү. Россия жыл бою ар кандай убакта күчүнө кире турган ченемдик укуктук актыларды тез-тез өзгөртүп турат. Өзгөртүүлөр жөнүндө маалымат адатта Ички иштер министрлигинин расмий сайтында, укуктук системаларда Консультант плюс, Гарант, ошондой эле Мамлекеттик думанын сайтында duma.gov.ru жарыяланат. Кабарлар официалдуу МВД Россия сайтынан алынды.